Bismillahirrahmanirrahim. Keyinki bizning savog'imiz bu hukmul lam. Lam tamg'asining hukmi jönündө gap qilamiz. Hukmu al-lam. Tag'aroq aytganda biz arab alfabetindagi lam tamg'asin iki turda o'qiladi deganmiz. Keyir uchurda ichke bo'lib, jana keyir uchurda jo'on bo'lib o'qiladi degan bo'lchoq. Эми ошол жоон окулган абалына тереңирээк киришебиз. Лам тамгасы өзү көбүнчө эң эле көп учурда ичке болуп окулат. Жана бир эле учурда, бир эле абалда тагыраак айтканда Аллах деген сөздө келгенде гана жоон болуп окулат. Эми ушул маселеге тереңирээк киребиз. Аллах сөзүндө лам тамгасы дайым жоон болуп окулат дедик. Ушул маселеге киргенибизде тереңирээк бизде дагы 3 абалга бөлүнүп кетет. Анын экөөсүндө лам тамгасы жоон болот кадимкидей эле, ал эми бир учурда лам тамгасы ичке болуп окулуп калат. Бул ламдын өкүмү экен, ламдын өкүмү жөнүндө. Бизде 3 катар сөздөр бар. Ошол үчөөсү 3 түрдө. Ар биринен бирден жазсак. Бул жерде бизде 3 абал жазылып турат. Эми үчөөсүнүн кайсысында жоон, кайсысында ичке окулат экендигине киришели. Эгерде Аллах сөзү келгенде, биз ага чейинки сөздүн акыркы аракетин, тамгасындагы аракетине карайбыз. Тагыраак айтканда, эгерде Аллах сөзү келип, ага чейинки сөздүн акыркы аракети фатхалуу келген болсо, анда бизде бул сөздө лам тамгасы жоон болуп окулат. Дайыма Аллах деп окуйбуз. Мисалы, миналлахи же болбосо илаллахи, абдаллахи же болбосо индаллахи деген сыяктуу, эгер Аллах сөзүнө чейинки тамганын аракети фатха болсо, анда лам жоон окулат. Эми экинчи абал. Эгерде ошол эле Аллах сөзү келген болсо, жана Аллах сөзүнө чейинки сөздүн акыркы тамгасынын аракети домма болсо, анда бул жерде деле бизде лам тамгасы жоон болуп окулат дайыма. Мисалы, фадлуллахи же болбосо хайруллахи, ниъматуллахи деген сыяктуу мисалдардын бардыгында лам жоон болот. Ал эми үчүнчү акыркы абалы бул Аллах сөзүндөгү лам тамгасы жолугуусу жана ага чейинки сөздүн акыркы тамгасы фатха же домма эмес, касралуу келген учур. Эгерде Аллах сөзүнө чейинки сөздүн акыркы тамгасынын аракети касралуу болсо, анда лам тамгасы кадимкидей эле ичке бойдон окулат. Мисалы, сабилиллахи деген сыяктуу болуп, сабилиллахи, лиллахи дей турган болсок, анда бизде ката болуп калат. Анткени араб тилиндеги 3 үндүү аракеттердин эң жеңили ахаффул харакати аль-касрату деген сөз бар. 3 аракеттин эң жеңили, ичкеге жакыны бул касра деген кеп бар. Ал эми лам тамгасынын өзүнүн абалы ичке болгондуктан, бул жерде касра деле ичкеге жакын болгондуктан, бизде экөөсү бири-бирине байланып, уланып, буга кайра ичкелик сыпатын берип салат. Тагыраак айтканда, лам тамгасы кайрадан эле ичке абалда окулуп калат. Эгерде биз сабилиллахи дей турган болсок, анда биздин тилибиз ичке менен жоонду кошуп кыйналып калат. Ошондуктан эки ичке жолугуп, лам тамгасы бул учурда ичке болуп гана окулат. Демек, лам тамгасы бардык учурларда ичке болот, бирок бир эле Аллах сөзүндө жоон болот дедик. Ал эми ошонун ичинде эки учурда дайыма жоон болуп, бир учурда ичке болот дедик.
Эгерде Аллах сөзүнө чейинки сөздүн аракеттери фатха же домма менен бүткөн болсо, анда Аллах сөзүндөгү лам жоон болот дайыма. Ал эми касра менен бүткөн болсо, анда дайыма ичке болот экен. Мисалы хайриллахи же болбосо мулкиллахи же болбосо сабилиллахи деген сыяктуу кылып лам тамгасы бул жерде ичке болуп калат экен. Калган учурлардын бардыгында жоон болуп окулат. Кийинки сабактан көрүшкөнчө ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.